Ala lehul halq vel amr. Allah'a gana taandık. Jaratuudagı, hükümdagı. Jaratuuchu dagı Allah Taala jalgız özü, hüküm beruuchu dagı Allah Taala jalgız özü. Allah jaratıp koyup başkanın hükümü, başkanın buyruğu jüre turgan dünya emes bul. Jaratkan kim bolsa oşonun buyruğu jüret, oşonun hükümü jüret. Özünün kudreti menen jaşo beret, özünün kudreti menen ölüm beret. Allah Taala özünün kudreti menen Alam nahlukkum min ma'in mahin. Ey biz sizlerdi ушундай bir kor, ıplas sudan jaratkan jokpuz bu deyt Allah Taala. Ушундай чырайлуу кылып Allah Subhanahu wa Taala insanды özünün kudreti menen jaratты. Şu bir tamçı sudan kaş çıkargan kim bul? Göz çıkargan kim bul? Kulak çıkargan kim bul? Akıldı bergen kim bul? Söğüktördüçü, et taramıştardıçı, muğundardıçı, kandardıçı kim bergi bul? Kimden kolundan geldi? Eş kimden? Allah Subhanahu wa Taala'nın öz kudreti menen Allah Taala bul alamdı jarattı. Bul alamdı ушундай кылып özünün kudreti menen aydı, gündü, asmandı, jerdi, bardığın. Бирок эң чырайлуу кылып, эң шарапаттуу кылып, инсанды жаратты, эң акылдуу кылып. Эң акылдуу кылып жаратты Алла Таала. Айвандардан дагы акылдуу, жырткычтардан дагы, кумурскалардан дагы бардыгынан инсан акылдуу. Акыл берди Алла Таала инсан. Акыл менен өзгөчөлөдү. Куран-ы Карим акылдуулар үчүн китеп түшүрүлдү. Fa'tabiru ya ulil absar, fa'tabiru ya ulil albab. Akıl eyleri, oy jürgüzgülü, karağıla, akıl kalçağıla. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kur'an. Allah Ta'ala ayet tutat. Lau anfaqta ma fil ardı cemi'an ma allafta bayna kulubihim. Velakinna Allah allafa baynahum. Ey Muhammed, ege de sen jer betindegi bardık, baylıkta sarptay turgan bolsan, sen sahabalardın jürektörünü biriktire almak emessin. Бирок Аллах алардын жүрөктөрүн бириктирди. Баарыбыз бул жерде эч ким бул жака жүрөктөрүбүздү бириктире алмак эмес. Алла Таала жүрөгүбүздү бириктирди. Ошончо бүгүн келип мынакей бир имандашып, бир ахиретти эстеп, жоопкерчилигибизди кичине бир жаңылап, жоопкерчилигибизди сезип, милдеттерибизди, мойнубуздагы милдеттерибиз кандай экен? Ошол тууралуу музакара. Ошол тууралуу эскертүү. Fadakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Peygamberimizge aytkan sen eskerken, estetip turgun, estetü imandularga sözsüz paydası tiyet. Jüreginde iman bar bolsa ele sözsüz paydası tiyet. Demek bul estetü eskertü biri-birimizge bul paydası tiyet tugandar. Biri-birimizge paydası tiyet. Allah Subhanahu wa Taala bul alamdı öz kudreti menen jaratıp, uşunu biz üçün jarattı. Peygamber arz etti. İnnemâ dünyâ hulikat lakum. Dünya sizler üçün jaralgan. Dünyadaki altın, su, hava, şamal, toğ, gün, ay, jıldızdar, jer, asman, karangılık, jarıktık, bardığı sizler üçün jaralgan. Allah özünü jaratkan jok. Aga kajeti dağı jok. Muhtaçlığı dağı jok. Gereği dağı jok Allah Taala'ga. Силер үчүн силердин зарылчылыгыңар, силердин кажетиңер, силердин рахатыңар силер үчүн жаралды дейт. Жаратып эле койбостон баш ийдиртип койгон. Вассахара лакум аш-шамс валь-камар ван-нужум. Алла Таала мына нерсени жаратып койбостон эле инсанга баш ийдиртип койгон буларды. Колубузга берип койгон буну мына. Бизге кызмат кылып атат булардын бардыгы. Бул biz üçün jaralgan demek nimet uşun Allah Taala özünün nimetin berip bizge estet otat. Ay bu ava degen Allah'ın nimeti var. Sizler üçün jarattım. Su degen Allah'ın nimeti var. Sizler üçün jarattım. Ot degen Allah'ın nimeti var. Ot bolbosa kaysı mına temir deritet elek? Kaysı tamakta pışırat elek? Ya. Ot bolbosa dünyada eş derse bolmak emes onda. Temirdin erigeni turganı mınalardın bardığı temir menen mi? Molardın bardığı kayaktan mı? Жерди Алла Таала биз үчүн жаратып койду. Мөмө жемиштерди чи эми? Аллаху акбар. Рызкан лил ибад. Ушул мөмө жемиштерди жараттым дейт. Бенделерди мына ушу рызкы бериш үчүн дейт.
базарга барабыз, мөмө жемиштин түрүн көрөбүз. Ушуну биз Алланын кандай жаратты экен ушул мөмөлөрдү биз үчүн деп эстейбизби? Фадкуру ала Аллахи лааллакум туфлихун. Силер Алланын нематтарын эстегиле. Мүмкүн силер ийгиликке жетерсиңер. Мүмкүн силер дүйнө ахиреттин азабынан кутуларсыңар, бактысыздыгынан кутуларсыңар. Алланын нематын эстеп жүргүлө дейт. Базарга барасың, жей турганы бар, кие турган бар, иче турган бар, дарылана турган бар, нерселер бар, кура турган бар. Бардык ырыскы, ырыскы деген сөз эле тамак эмес. Ырыскы илимди дагы Алла Таала ырыск деп. Кийинген бул дагы ырыскы болот. Турак жайыңызда бул сиздин ырыскыңыз болот. Дары-дармектерде ырыскы болот, ырыскы. Бир эле сөз тамак эмес. Аллах субханаху ва тааля туугандар мынаке бизге дүйнөнү жараттым деп өзүнүн нематтарын тартуулаганын бизге эстетип атат. Бенделерим, мына мен силерге кылган жакшылыктарым деди. Дауд пайгамбар бир жолу Аллах субханаху ва тааладан сурап калды. Я Алла, мен сенин сүйкүмдүү бендең болгонду каалайм. Канткенде мен сенин сүйкүмдүү бендең болом? Алла таала айтты Дауд, менин бенделериме менин сүйүүмдү салгын жүрөктөрүнө. Ошондо сен менин сүйкүмдүүм болосуң. Дауд пайгамбар сурады: "Я Алла, мен кантип бенделериме сенин сүйүүңдү саламын?" деп. Алла Таала айтты: "Дауд, аларга менин жакшылыктарымды эстет, нематтарымды эстет, ихсан, аларга берген белектеримди эстет" деди аны. Алла Таала алхамдулилла акыл бербесе, иман бербесе каякта жүрдүк эле биз? Мынакей иман Алла Таала акыл берди. Бул Алланын улуу немати эмеспи бул? Демек пайгамбарлар дагы ушу Алла субханаху ва тааланын нематтарын айтып Аллага чакырат эле. Алланын кудуретин түшүндүрүп чакырат эле. Алланын нематын көрсөтөт эле, кудуретин түшүндүрөт эле. Алланын нематтарын айтып берет эле ушунчалык. Ва ин тауду нимат Алла ла тухсуха. Эгерде Алла Тааланын бир нематын эсептесеңер, санап бүтпөйсүңөр туугандар. Бир Алланын берген көз деген, акыл деген, кулак деген, тил деген кандай деген чоң немат? Жүрөк деген кандай чоң немат? Демек ушул аркылуу биз Алла Тааланы тааныйбыз. Алла субханаху ва тааланы тааныйлы. Бардык пайгамбарлар Алланы тааныштырыш үчүн келген бул дүйнөгө. Алла бар, жалгыз, шериги жок, кудурети чексиз, жаралганга окшобойт, эмнени кылса кудурети менен кылат, эч ким эч нерседен суралбайт, каалаганын кылат. Бардык пайгамбарлар: "Я айюханнас, кулу ла илаха илляллах туфлиху." Пайгамбарыбыз айтты го: "Эй адамдар, ла илаха илляллах дегиле бактылуу болосуңар" деди. Бул калима иман калимасы. Демек Алла динди берди бизге, бактылуу болуш үчүн берди. Динди берди бизге, жашообузду оңдош үчүн берди. Динди берди бизге, ахиретибизди оңдош үчүн берди. Алла Таалам дин берди, бактылуу кылуу үчүн берди. Дүйнөдөгү ахвалыбызды оңдош үчүн берди. Ахиретибизди Алла Таала оңдош үчүн берди. Дүйнө ахиреттин оңолуусу нерселер менен, буюмдар менен, акчалар менен оңолбойт. Аспап менен оңолбойт. Амалдар менен оңолот. Амал берди Алла субханаху ва тааля. Ошо амалды тандаса байдыкы деле оңолот, кембагалдыкы деле оңолот, падышаныкы деле оңолот, кулдукы деле оңолот. Амалды тандаса бол. Муса пайгамбардын дуасы менен Фираундун өкмөтүн талкалай берди. Сулайман пайгамбардын дуасы менен Машааллага өкмөтүн куруп берди. Өкмөттүн курулганы деле талкаланганы деле. Бир пайгамбардын дуасы менен өкмөттү куруп берип атат, бир пайгамбардын дуасы менен өкмөттү талкалай берип атат. Алланын кудуретин караңыз. Муса пайгамбар эң алсыз абалы
suga çıkken yok. Süt emiyor atkan da. Apası korkup, Firavun öltürüp koyat, uğul balat ölse öltürüp koyat. Allah Ta'ala etti, korkası mı suga taş da verdi. Oh, oh, oh. Balanı suga taş taş onu yemese. Balanı suga taş da verdi. En alsız aval, kaysa. Özü söyleye alvayt, özü uqpayt, özü bilveyt, özü düşünbeyt, turalvayt, joper alvayt. Elesetiniz, jaş bala bugünkü törölgön nariste. En alsız avalı da basalvayt da, oturalvayt da. Kıymılday alvayt da. Allah Ta'ala oşu suda çöktürbey saktap koydu, kudretin ara. Firavun memmin degen zalim badışa, düngüretken, kürküretken. Oşu ile suga çöktürüp öltürdü. Musa Peygamber'in en alsız avalında oşol ile sudan. Kanday kutkarı korsatıp koydu. Firavun'du memmin degen hükümet baylık küçü menen oşol ile suga çöktürüp baktısız ile korsatıp koydu. Allah'ın kudretini Allah Ta'ala bu düşündürüp beri otat kanday eken. Kürsüt otat kanday kudretini işletirken Allah Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala hurmatı tuğandar. Bizge din berdi emne üçün, baktılı kulu üçün boldu. Jakşılık kana dinde. İnna dina nasiha din, kulluhu khayr. Jakşılık kana dinde, hiçbir cevandık degen jok mına. Dünya özü de oğundaş üçün, ahiret özü de oğundaş üçün. Bırak kanday. Allah Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam, jana bardık peygamberler, Allah'ın nimetlerini estetip, Allah'a iman kalıp keletele. İmanın talabı emne? İmanın talabı İtaat başıyı. İtaat başıyı. Başı ile turgan bolsa sizlerge merimdüü jaşoo berilet. Sizlerge rahmattuu jaşoo berilet. Sizlerge borukerlik jaşoo berilet. Sizlerdin jaşooңор абалы оңолот дей. Өкүмгө келе турган болсок жашообуз оңолот экен. Ал оңой эле. Өкүмдү мен аткарайын. Аллага мен баш ийейин. Аллага мен моюн сунайын. Алла Тааланын буйругун мен аткарайын. Менин абалым оңолот. Эгерде баарыбыз аткарсак, баарыбыздын абалыбыз оңолот. Кыргызстан баары аткарса, баарынын абалы оңолот. Ва атиуллаха вар расул лааллакум турхамун. Алла Таалага баш ийе келе, моюн сунгула бул ааламдын кожоюну. Жана пайгамбар Мухаммед алейхиссаламга баш ийе келе, ал жол көрсөтөт, ошо жолдон чыкпагыла. Мүмкүн силерге эмне дейт? Рахмат. Мүмкүн силерге ырайым кылынар. Демек рахматтуу жашоону каалайсыңарбы? Ырайымдуу жашоону каалайсыңарбы? Боорукерлик жашоону каалайсыңарбы? Анда кандай десе, анда итаат кылгыла бир эле жол. Оңой эле бир итаат Аллага баш ийгенге эч кандай акча деле кереги жок, эч кандай күч деле кереги жок. Эмне? Нафсыны курбандык чалганга эле кереги. Куранда Аллах Субханаху ва Тааля иман амали салих ушуга убада берген. Ман амила салихан мин закарна унса ва хуа муъминун фалануҳйиннаху хаятан тайиба. Ким иман, ким жакшы амал кылса, эркек болсун, аял болсун, айырмасы жок экен мына экен. Амалы салих, салих жакшы амал кылса, туура амал кылса, ниети туура болсо, жолу туура болсо, эркек болсун, аял болсо, а иман менен, иман, имандын күчү мүнө, имандын күчү менен жакшы амал кылат адам баласы. Имандын күчү менен ихластуулугу болот. Биз ага таза жашоо беребиз деп атат Алла Таала. Таза жашоо беребиз. Кир эмес, булганган эмес. Эмнеден таза? Күнөөлөрдөн таза жашоо беребиз аларга. Душмандыктан таза жашоо беребиз аларга. Уурулуктан таза жашоо беребиз. Зордук, зомболуктан, зулумдуктан таза жашоо беребиз аларга. Кордуктан таза жашоо беребиз аларга. Таза жашоо беребиз аларга. Алла Субханаху ва Таала уадасы фала нухйиннаху. Сөзсүз, сөзсүз иман менен амали салихка мээнет кылгандарга сөзсүз, сөзсүз эң таза жашоо беребиз. Кийими бүтүн эмес, жашоосу таза болот. Үйү бүтүн эмес, жашоосу таза болот. Рахатта болот, бактылуу болот. Эгерде иман амали салихка мээнет кылбай турган болсо, анда туган алтындын үстүндө бактысыз болот. Ошону көрө бересиз тамаша. Кийими бүтүн, курсагы ток, үйү бекем, мине турганга машинелер тизилген, завод фабрикалардын ээси, бирок жашап,
үйі тар, жер ашылса ғана жерге кірсем деген болады. Бұндайлар толтыра. Біз алданып қалауыз қайырды білесі бе? Кішіне кечігіп, ұзарғанда алданып қалауыз. Жақшы амал қылып атқандарға, Алла Тағалан жақшыны оңырып, кішіне уақыт менен. Оңылып айтады қой деп, осы жерден алданауыз да. Жаман амал қылғандарға да, аларсыларға бұзылбайды да, осы үшін алданады да алдағы. Бұзылбайды тұрған нормально еле, күнө қылсаң бұл өрет кете береді деген. Тоқто, кішіне уақытсы бар бұның. Жақсы іш қылғандарға алардың жашысы оңылғанға да кішіне уақыт бар. Жаман іш қылғандарға аларға да еле уақыт бар. Демек, урматты туугандар, Алла Таалам дин берген экен, ушуну мээбизге, каныбызга, жүрөбүзгө сиңдирейли, эки дүйнөмдү оңдош үчүн, бактылуу кылыш үчүн Алла Таалам мынакей дин берди, балдым. Ад-дину юсур, дин жеңил. Эч кандай кыйын эмес. Эч кандай кыйынчылык жок динде. Дин өтө жеңил болду. Ахиретти куруу өтө жеңил. Бир эле субханаллах деп койдуңуз. Бейиштен азыр бир даракты Алла Таала тиктирип койду. Дагы бир жолу субханаллах бир даракты тиктирип койду. Ал азыр мен көчөт тигишим үчүн үйүмө барып же агородумачы. Көчөттү сатып алышым керек. Үйгө алып келишим керек. Аны казышым керек. Жер жумшак болсо жакшы, болбосо аны суу куюп анан жумшатышым керек. Аны эгип анан карап отур эми. Өсөбү өспөйбү бул жактан? Эчки койлор жеп кетпесин. Уагында жамгыр жаасын. Я, уагында суу куюп турайлы. Мөмөгө качан жетет Кудай билет. Ага чейин сен барсыңбы, жоксуңбу? Алда Кудай билет. А бирок ахирет куруш кандай жеңил экен? Субханаллах. Мөмөсү менен таяр тиякта. Субханаллах, экинчиси таяр. Субханаллах, үчүнчүсү таяр. Силер каалайсыңар, бир айтып койбойлу. Субханаллах. Якинан билип коюңуз, пайгамбарыбыз айткан, бейиштен дарак барыбызга таяр. Алхамдулилля буга. Алхамдулиллага дагы таяр. Алхамдулиллага да таяр тууганда. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул дүйнөгө баары эле келип кетип атпайбызбы? Бирөө келет, экинчисин узатат, бирөө келет, экинчисин узатат. Болду, бири бирин узатмай эле дүйнө. Мына мен бүгүн азыр бир кишинин жаназасын окуп, топурак салып узатып келдик. Ушул эле. Кийим гана болбосун, зулумдук кылсаң деле, кылбасаң деле өлөсүң. Алдасаң деле, алдабасаң деле өлөсүң. Намаз окусаң деле, окубасаң деле өлөсүң. Эмне гана болуп кетпе. Бирок ахирет кандай болот дегенге. Дүйнө дүйнө бол кичине эле. Ахиретке салыштырмалуу түш десең да түшкө да жарабайт. Кыпын десең кыпынга жарабай турган. Чүнчү динди Алла субханаху ва тааля берди бизге дүйнөбүздү да куруш үчүн, ахиретибизди да куруш үчүн. Таза жашоош бериш үчүн. Куранда Алла субханаху ва тааля айтат мындай дейт. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لو فتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. Эгер де бир шаар, кыштак, айылдыктар ошол жерде тургундарды ыйман келтирип, такваалыкты тандаса эле биз асман менен жердин берекелерин ачып коебуз. Жер өзүнүн берекесин ачат. Асман өзүнүн берекесин ачат. Жер өзүнүн берекесин ачат. Казыналарын, жемиштерин, машаалла, молду, түшүмдү. Жамгыр асмандан өз учурунда келет. Канча кааласак ошонча келет. Качан кааласак ошонча келет. Болбосо бардык эле жамгырларда береке боло бербейт. Жакшы гүл дегенде бир урат жакшына түшүнүп алабыз да. Керек эмес учурунда жамгыр жайт, керек учурунда жаабайт. Мына сага тамаша. Биздин ырыскыбыз Алла Таала айтып атат, асман менен жер менен байланыштуу дейт. Ушунун берекелерин ачып коем дейт. Эгерде туугандар бизде ыйман болсо, динге менен жашасак, ушул ыйман калиманын берекеси эң биринчи туугандар алхамдулилля мынакей бунун мөмөлөрү берекеден башталат туугандар. Жүрөктө тынчтыктан башталат. Ошон үчүн калима берди, бул калима өтө баалуу. Эң кымбат, эң баалуу ла илаха илля алла. Мындан баалуу нерсе жок туган.
Bundan bağlı nersen yok, bundan kımbat nersen yok, bundan manili nersen yok. Bundan zarıl nersen yok. Bundan gerek nersen yok bizge. Şunun için her bir nersenin artından bir meyenet durat bilesiz. Her bir sözün artasından, arkasından bir meyenet var. Demek la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah'ın arkasından da bir meyenet var. Bu meyenet arkulu başı yüge geliyor. Başı yüge geliyor. Kimge başı yüge? Allah'a başı yüge. Allah'a başı yüge. Allah'ın aytkanını atkarayla. Al doğru kere. Bizge Allah talam cakşılık kağılay. Allah rahimdu. Camandık kağılavay. Allah talam bizi baktılı olsun dey. Kur'an'da jaratkan Allah subhanahu wa ta'ala bizde ündögön. Özünün geçirimdülüğüne ündögön. Bir işine ündögön. Bulgunda da وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ اَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْاَرْضُ عُدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ Sizler umtul kula, carış kula, jügür kula, birbirinden oz kula. Rabbin ardın geçirimdülüğüne Allah Ta'ala kaysı amal arkulu geçirse, günlerini ördü geçirse, oşalardı. Atkarganga jarış kıla. Jana beyişke anın torası jeti jer, jeti asman. Bul Kudaydan korkkon, günöden saktangan adamlar üçün dayar kılıngan. Takva kimde? Uiddetler muttaqiyin dey. Allah Ta'ala sıfatını ait otat. Muttaqiyin takvalar kimder? Takvalar kimder? Özü takvaga Allah Subhanehu ve Teala uada vergen. Ulutka uada vergen emez. Uruga uada vergen emez. Öng tüske uada vergen emez. Baylık birlikte uada vergen emez. Aga sıfatka uada vergen. Bir gözü görmese dağı, bir kolu kesik bolsa dağı, makul bu. Allah subhanahu ve teala aga sıfatka, takva degen sıfat. Takva degen sıfat. Ma yattakilla yeceallahu mahraca. Kim takva olsa, aga Allah ta'ala yol açıp koyu deyip. Ve yarzuku min haysu la yahtasib, gümün kılvagan yerden rızkısını bere veret Allah ta'ala. Anı kağıtçılık, açarçılık anı korkta albayt. Rızkını kayaktan tamam, emniyeden kılam deyip anı korkta albayt. Al oylongon yerinden emez, oylonbogon yerinden Allah Ta'ala rızkısını beret. Oşol takvanın darajasına jeteyli deyip oşan için söyleşip dağız. Baka men jetip algan yerim yok. Hem oşu takvanı Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de inna Allah ma'al muttaqin. Allah takva adamları benim birige minde vatan. Ya yuhalladine amanu takullah. Ey iman keltirgendir. Takvalı olalım. Buyruk daha beri vatan. Takva degen neken? Kur'an Allah subhanahu ve teala ellezine yunfikuna fissarra ve darra. Birinci bu cerdeki sıfat Allah'ın yolunda kursançılıkta dağı Allah'ın yolunda kola çıktık kılıp sarttağan birişendülük kola çıktık. Kursak açtın, kursakın toya kozgan, giyimi jokka, giyim giygizgen, oğrularga dar alıp bergen, kayga batkanga, kaygısın çıkarganga, jardan berip durgan, fissarra ve darra, kursançılıkta dağı, kolunda bar gezinde dağı, kıyınçılıkta dağı, kolunda jok gezinde dağı. Sarttap durgan mınake, Allah Ta'ala'ga jakkan sıfatı şuken. Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ajvadan nas. Adam zattın, en bereşeni Muhammed aleyhisselam. Adam zattın en bereşeni, en bereşeni Muhammed aleyhisselam. Bizim dinimiz bereşendülükte üretken it'am-ı ta'am, tamak cedirü ulu bağlılık. Kasiyetli münöz. Tamak cedirü. Saranlıkta peygamberi cakşı görgen emez aydı. Ümmetin uşu sıfatka bağlıgan. Sizler meymandos bolgula. Sizler kol açık bolgula. Kolaş dese bardığın ile çok kılı üreyemez. Bir yol ile sapsemin önünde tırışıp da turu olvay. Bardığın ile çok kılı öyle gayrı ertesi günü özü muhtaç olup kalvay. İkonun ortasında. İkonun ortasında. Velkâdımînel gayd. Dünyada yaşavatkandan giyin söz adam balasına. Sınav gelet, sınavın arkasından açısı gelet. Açığını cütkanlar deyip buna takvalar. Takvalar kim derken açılsın cütkanlar.
Бирөө жиннетиди, ушактады, жала жапты, провокация кылды, подстава өтөттү, зулумдук кылды, бир нерсесин тартып алды, алдап алды, жулуп алды, кордоду, үстүнө маскарлады, күлдү, шылдыңдады. Акысын бербей койду. Адамдын ачуусу келе турган нерселерге. Адам болгондон кийин ачуу бар. Пайгамбарыбызга бир сахаба: "Я Расулуллах, мага насаат айтыңыз" дегенде, "Ла тагдаб, ачуланма" деди мына. "Менин насаатым сага ушул ачуланма" деди. Себеп мындай экен да. Ачуланган шайтандан. Адамдын ачуусу келгенде акылы кетет экен, акыл кеткенде шайтан келет экен. Бунун чечими бардыгы туура эмес болот экен. Үй бүлөлөр эмне үчүн бузулуп атат, талкаланып атат? Эмне үчүн үй бүлөдө бүгүнкү күндө ажырашуулар болуп атат? Бардыгы сүйүнүп атып ажырашып атат деп атасызбы? Тамак жеп, бири бири менен курсанчылыкта ажырашып атат, күлүп атат. Жок, ачуунун үстүндө болуп атат. Ачууга алдырды. Чечимдер туура эмес чыгып атат. Чечимдер туура эмес чыгып атат. Үй бүлө талкаланып атат. Ошо ачуусун жуткандарды Алла Таала такваларга кошуп койду мынакей. Такванын бир сыпаты ачуусун жуткандар. Эгер сиз ачууңузду жута алсаңыз, альхамдулилля менде таква пайда болуптур деп сүйүнсөк болот. Ушуга шүгүр кылсак болот. Эгерде ачууңузду жута алсак, ачууңузду качан жутабыз? Мен азыр баарыбыз ачууңузду жутуп атабыз, а? Баарыбыз ачууңузду жутуп атабыз, туурабы? Жок да, кандайрым. Ачуулана турган сөздү мен айтпай эле турам да силерге. Силердин жиниңиздерге тие элекмин да мен. Ал качан болот? Үйгө барганда болот. Дордой базарга барып контейнерди ачканда болот. Бирөөгө акча берип туруп ала албай жүргөнүңүздө болот. Азыр мына жерде болбойт. Азыр жерде бизде таква жок азыр жерде. Такваалыкты биз көчөдөн табабыз. Мечиттен угабыз, көчөдөн табабыз. Көчөдөн деген сөз түшүндүңүздөр да мен аны площадтан эмес. Көчө деген сөз мына ошол базарбы, бирөөнүн үйүбү, каякта болуп болсо ачууну ошол жактан табабыз. Машина менен айдап кетип атасыз светофордун жанында. Кандай болуп кетти? Маршруткалар. Тоба кылдым азыр ушунчалык нерви жука чыга калып атып салып атпайбы? Атып салып атпайбы? Атууга эмне түрткү болду? Ачуу, ачуу, ачуу. Аллах айтып атат: "Вал кадиминнал гайд" ачуусун ичкендер, такваалар, такваалар бейиштегилер деп атат мынакей. Бейиши кирем десең, ошо эшиги мына ачууңду жутуп кирип кире бер. Бейиштин эшиги бар экен, ачуусун жуткандар деп. Эшикти ачсаң эле бейиш. Бирок ошо ача турган эшиги ачуусун жуткандар үчүн деген. Пайгамбарыбыз күчтүү адамды жыгыткан деген жок. Күчтүү өчүн алганга кудрети жетип туруп ачуусун жуткандар деди мына. Күчтүү ушул экен да. Бирөөнү көтөрүп чыгып жерге жыккан аны күчтүү деген жок да. Өчүн алганга, акысын алганга толук кудрети жетип туруп Алла үчүн кечирип койгон ушуну күчтүү дейт деген. Бул ачуусун жута алды. Ачуусун жута алды. Ачуусун жуткандарга кушкабар айткан, эртеге калайык калктын алдында Алла тургузуп туруп хурул айынан калаганыңды таңда дейткен го. Такваалыкта вал кадиминнал гайд туугандар үйдө ачууну жутканды үйрөнөйлү. Баарыбызга керек бул. Эгерде үй бүлө баш кошкон менен ажырашпай жашайын десек ачууну жутканды үйрөнөйлү. Достор менен душмандашпай жашайлы десек ачууну жутканды үйрөнөйлү. Ачууну жутканды үйрөнөйлү. Көтөрө алганды үйрөнөйлү. Бирөөнүн оюн, бирөөнүн сөзүн, бирөөнүн сынын көтөргөндө ушуну үйрөнөйлү. Мына такваалыкты Алла Субхана ва Таала айтат. Ван афина анин-нас. Үчүнчү сыпаты. Адамдарды кечиргендер дейт. Адамдарды кечиргендер. Кечирип эле жүрө бериш керек экен да. Учурунда капа болуп кетесиң. Жинин келет. Бирок 3 күнгө чейин. Шариатыбыз чек коюп койду. Мусулман адамга 3 күндөн ашык бир мусулман бир бурадарын, бир тууганын таштап коюу адал эмес. 3 күнгө чейин майлы, сүйлөшпөй коюңуз, кабарлашпай коюңуз, жооп бербей коюңуз.
çayına barbay koyunuz. Ne olsa da 3 gün geçeyin. Sip ortada uşunday bir söz bol ketti. Akça talaş bol ketti, jer talaş bol ketti, söz talaş bol ketti, oy talaş bol ketti, fikir talaş bol ketti, kanday bol ketmesin. Sizin jininiz getiydi, siz de anın jinine ıldı yöde bol ketti. 3 gün deken bol. Andan kiyin uşa adal emez eken. Andan kiyin aram bola deken uşa. Andan kiyin güne ola deken. 3 günden kiyin güne jazıla başlay deken. 3 günden kiyin güne jazıla başlay deken. Ha? Allah Tağalan barıbızdı bir kıl jaratkan jok. Adam balası jerden, jerde katu dağı var, jumşak dağı var, kızıl dağı var, kara dağı var, jemiştü dağı var, şoru dağı var degende Adam Aleyhisselam da Allah Tağala uşunda her jerden top-topu jaratkan. Uşunda adam balasında uşunda karakterleri her kanday bolot. Bire menen karakteriniz gelişpeye kalsa çı, mamile kılbay ile koyunuz. Mamile kılbay koygon, buğa güne jazılbayt. Bul üçöşkön, gek saktaganga girbeyt. Ha, salam menen duanı taştavanız. Emnen taştavayız? Kançalı sizge düşmanlık kısa dağı görgönünüzdürçü salamdaşmayı koyuvanız. Assalamu aleyküm ve rahmatullah. Kudalar taraftan, koşnalar taraftan, dostlar, sodager, kim gana olmasın. Assalamu aleyküm ve rahmatullah. Allah'ın salamını ayavanız. Allah'ın atını ayavanız. Assalam Allah'ın atı. Allah Teala'nın atı bul Esselam. Biz salamdaşkanda Allah'ın atını aitip salamdaşarız biles mi? Namaz oku bitkonda niye deyiz? Esselamu Aleyküm, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahümme entesselam. Ya Allah sen salamsın. Tınçtıksın. Ve minkesselam. Senden gana tınçtık deyiz. Allah'dan gana tınçtık gelir. Allah'dan gana tınçsızlık gelir. Kanday ölüm menen jaşoo Allah'dan gelgendey, oru menen densoluk Allah'dan gelgendey, baktulu menen baktısızlık Allah'dan gelgendey, tınçtık dağı, tınçsızlık dağı Allah'dan gelet doğandır. Selamun mu'minul muhaymin Allah'ın atı. Oşun için bizim salamdaşkanda zikir var bizde. Biz assalamu aleyküm deyip siz Allah'a zikir çalıp atasız. Allah'ını esteyip atasız. Allah айтқан ким мен эстесе мен да ғана эстеймін деген. Демек саламдашқанда саламды аябайлы. Жақсы көрөбүз бе, жаман көрөбүз бе, жек көрөбүз? Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Экинчиси дуаны таштабайбыз. Мусулманда дуа кылып атканыңызда ошого да дуа кылып коюңуз. Я Аллах хидаят берсин. Жүрөгүңүз тартпай атат. Жүрөгүңүз жылыбай атат, бирок ошондо да дуа кылып коё бериңиз. Себеп дегенде биз мусулмандарга пайгамбарыбыз таалим берген. Не деп таалим берген? Bir Müslümanın arkasından siz dua kılsanız, canınızdaki perişte sizge dua kıladı iken. Siz emniyeni sorarsanız, perişte oşanı sizge soraydı. Siz emniyeni ağa tileseniz, perişte sizge oşanı tileydi buna kadar. Şunun için gebir alımlar aytat, menin kacetim bolsa, şu periştenin dua kıldırtı olayın deyip, oşağa dua kılam da hemen. Ya Allah, de palanca dua kılıyorsunuz. Sizin duanız kavul bolu bolu ayı, siz insansız. Gümön de. Periştenin duasının kavul boluşu gümönsüz de. Çünkü periştenin duasını alış için de dua kılınız da kaçı. Müslüman dua kıla. Allahümme gfirli velil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat. Ya Allah benim günümde geçir. Mumun erkeklerin ayalların Müslüman erkeklerin ayalların günüsünü geçir de. Uşunu bir iret el ayeti koysanız cer betinde kança Müslüman olsa o şon çoğunu sanın çalışı olasın. Bir айтып койгонго. 1,5 миллиард сообту мен азыр алдым да. Азыр алдым мен. 1,5 миллиард сообту алдым. Мен Алладан өзүмө жана бардык мусулмандарга Алладан кечирим сурадым. Сиздер айтсаңыздар, сиздер деле аласыздар. Гана айтыңыздарчы, Аллахумма гфирли валил муъминина вал муъминат вал муслимина вал муслимат. Мубарак болсун. Sizler de kaldınızlar. Kıyamet günü görüyoruz bunu. Kıyamet günü erte gele yakın. Plus men uşul yerde oturgan 100-200 de adam dağı koşun çalıp koydum da menişe. 1,5 milyardlığa meniki 200 milyard oldu da. Sizlerdeki 1 milyardtan 1,5 milyardtan meniki 300 milyard oldu. Birincisi ibadet, ikincisi davat değil.
Бирө түшүнбөйт э даават деген кандай деп. Э даават оңой эле. Мен өзүм кылсам, бул ибадат. Ушуну башкаларга жеткирип койсом даават. Мына силерге жеткирип койдум эле даават. Ибадаттан канча сабап алдым эле мен? 1,5 миллиард. 1,5 миллиард. А дааваттан канча сабап алып койдум мен? Өзүңүздөр акылыңыздар бар, таразаларыңыздар, даават не, ибадат не? Даават аркылуу ибадатыбыз бекемделет. Даават аркылуу ибадатыбыз бекемделет. Чыңдалат. Анан Алла Таала Мухаммад алейхиссаламдын үммөтүн динди мээнети үчүн жараткан туугандар. Динди мээнети үчүн жараткан. Өзүнө бейишке бара бербей, дүйнөдөгү инсандарды бейишке ала барсын деп жараткан. Өзүнүн эле бейишин ойлобой, бардык инсандын бейишин ойлосун деп жараткан. Тилекке каршы биз өзүбүздүн бейишибиз бүгүн күмөн болуп калды да. Барасыңбы, барбайсыңбы, ушундай болуп калдык да биз. Азыр мына 1,5 миллиард, 5,5 миллиарддын бейишин ойлого тыякта турсун, 1,5 миллиарддын бейиши азыр күмөн болуп калды, э? Мусулмандар биз кандай абалда болуп калдык биз? Намаз окубаса, бардык күнөлөрдө батып турса, эртеби кеч калиманын берекесинен сөзсүз бейишке барго, бирок биз азабы жок биринчи бейишке киргенди каалайбыз да. Азабы жок биринчи бейишке киргенди каалайбыз. Демек вал афина анин нас, Алла бейишти даяр кылып койгон такваларга, такваларды сыпатынын бири ачуусун жуткандан кийин ачууну жуттум мейли эми. Молдоке айтты эле ачууну жут деп бар, ошон үчүн жутуп атам. Деп жүрөктө кек сактап жүрө бериш болбойт экен да. Кечирип коюш керек экен, андан кийинки кадам Алла Таала биздин нафсибизди чыркылдатып атат да. Ачууну жут деди. Ачуумду жуттум деп. Эми кечир деди. Ачуум жуттум, бирок эми кечирген туруп турсунчу эми. Кечирем, кечирбейм буга ойлонойюн депчи. Бирок ачуумду мен жуттум деп. Алла айтып атат, сен такваалардын сапына киретинди кааласаң, анда эми кечир адамдарды дейт. Вана афина анин нас. Нас деген сөз мусулмандар дере эмес. Мусулман эместер, бардык адамды кечир дейт мына. Адамдарды кечир дейт. Алла кечирүүчү экен. Бендесин орун басарлык үчүн жараткан экен. Пайгамбарыбыз кечирүүчү. Пайгамбарыбыз 21 жылдык зулумду кечирип койду. Бүткүл дүйнө оз ачылып калды. Ушунча кан, ушунча өлүм, ушунча кордук. Башкаларын айтпай эле коёюн, ушунун бардыгын кечирген Алла. Бардыгын кечирип койду. Көрсө пайгамбарлардын шаны, пайгамбарлардын мийза, өзгөчөлүгү ушунда экен да. Юсуф пайгамбар кечирди. Бардык пайгамбарларда. Мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ушуну бизге үйрөттү. Демек нафсибиз каалабаса дагы ушуга, нафсиге каршы күрөшөйлү, анткени Алланын өкүмү. Алланын өкүмү, Алланын өкүмүнө келе турган болсок, мээримдүү жашоого келебиз. Мээримдүү жашоого келебиз. Алла үчүн кечирейли бирокчу. Өчөшүп эмес, Алла үчүн кечирейли. Аялыбызды дагы, бир туугандарыбызды дагы, тайкелерибизди, досторубузду, кошуналар ким болбосун, биздин улуттан башкабы, ортодо ким менен бизге мамиле болдубу, Алла үчүн кечирип койгон. Эртеге жашоо барбы жок билбейм, бирок бүгүн мен кечирдим депчи. Бүгүн мен кечирдим, я Алла, сен өзүң күбөсүн, сени күбө кылып кечирдим, я Алла. Эртеге кыямат күнү айт. Ушу бендем ушу айт кечирүүчү такваларга киргизип туруп бейишке киргизип койгула деп. Валлах юхиббул мухсинин. Алла ихсан кылуучуларды жакшы көрөт. Кечиргенден кийин дагы бир иш калды таксырлар. Нафсты бир жолу до конца өлтүрөйлү. Азыр элдер до конца деген сөздү айтып атпайбы? Биздики до конца ушул жерден болот да. Кандай? Кечиргенден кийин эми барып урзагын тойгоз деп атат да. Белек бер деп атат. Кызматын кыл деп атат. Ооруп калса зыярат кыл деп атат. Кажети болсо кажетин бүтүр деп атат. Ушуну айтат ихсан деп коёт. Ушуну айтат ихсан деп коёт. Кечирдим мен бал дем все. Сенин жолуң тияк, меники московский, сеники правда. Андай эмес экен да. Токто. Кечирдим, кечиргенден кийин дагы эмне кыл дейт?
ihsan kılıp koydu dedi hemen. Nefs çırkırayt bırak. Bu dünyada iki yaşı var özü çö. Allah'ın kalosu, nefsinin kalosu. Allah'ın kalosu, nefsinin kalosu. Peygamberler geldi, nefsinin kalosundan çıkarıp Allah'ın kalosuna salış için gelgen. Nefsinin kalosu bahtısızlık kalparat, Allah'ın kalosu bahtılık kalparat. Allah Teala din verdi, dindeki hükümlerin köpçülüğü nefsi kalavay. Nefsinin kalosuna karşı. Anca mıç hükümler var. Nefsini kalaganına layıktu. Kulu, cegile, cegile, et cegile, çocuk cegile, cegile. Vaşorabu, içkile, kımız içkile, çay içkile, su içkile. Fankihu, ülengüle, nike kılgıla, cırga kılgıla. Uşunda yakan hükümlerle var, kiçine kiçine. Nefsinin kalosuna layıktu da. Göpçülük öküm azırkındaydı. Açın vücut da vatat. Geçir de vatat. Kursağın toya oz da vatat. Az gelgen sen bar kursağın toya ozuşun beni. Almanya zulümdük kıldı. Açımdın cettim. Zulümdük kıldı. Geçirdim. Zulümdük kıldı. Yemin ben bar cakşılık kılışın gereken. Fa'fu amman lalamak peygamber rıza etti. Kim sana zulümdük kılsa geçirip koydu. Bu kulk mülü özüne yem tuğ çok ısıken. Tuğ çok ısıken. Adamların camandığın sizge kılgan camandığın, zulümdüğün estevey, eseptevey, eskertpey, aytpay geçirip salgan uşundayken biz prof, sen onu bir aytkuz gelet ko, sen bunday kılgansın dep. Sen bunday kılgansın dep. A bu kulkun özünün tuğ çokusu ken. Biz davat arkalı uşunday çöyreli tüzgöndü kalab atabız. Oşuğu men dağı geleyin de atam. Sizler dağı çoğu, çoğu men et kılaylı. Çoğu hareket kılaylı. Elde yüzü çok alıp geleyli. Übüle yüzü çok alıp geleyli uşuğa. Koşunalarını alıp geleyli. Dostlarını alıp geleyli. Uşunda çöyren alıp geleyli. Bizim kolumuz uğurlu kabar basın. Bizim kolumuz zulümlü kabar basın. Bizim kolumuz tarazadan aldağan kabar basın. Bireyde uşaqtap jazgan kabar basın. Bireyde jala japkan kabar basın. Бирөөгө каршы акча алып турту, чечим чыгарып турту, жерин тияка, бияка бергенге барбасын биздин колубуз. Биздин колубуз нафсынын каалоосуна эмес, Алланын каалоосуна иштесин деп. Өзү бул дүйнөдө Алланын каалоосу жүрөт. Хазрет Али разияллаху анху айткан: "Мен Алланы тааныдым, өзүмдүн каалоого каалам, каалаганым, өзүмдүн каалоом жүрбөгөндүн себебинен. Мен кааласам кеде болуп калат, кеде болбой калат. Аздашып чөтө бирөөнүн каалоосу бар бул дүйнөдө." Uşu menen tanıdım deydi. Men kalom atkarılvağandı sebebinen tanıdım Allah'ını bu dünyada başka birinin kalosu jöre deydi. Hadise gelip Allah aytat: "Ey bendem, bir bolot menin kalom, bir bolot senin kalom. Birok bäri bir bolot menin kalom. Eger de sen kalasan menin kalomdu, anda senin bolot senin kalom. Eğer de sen men kalomdu taştap, özündü kalaganın atkarsan, bilip koy, senin kalaganın da çarçatamın, birok bari bir bolot menin kalom deydi. Bilip koy, bari bir bolot menin kalom deydi. Demek Allah Ta'ala'nın kalosu ne desen? Kur'an-ı Kerim. O şu kalonu düşündür için Muhammed Aleyhisselam geldi. Allah bizden emniyeni kalab atan. Azırkı aytıp atkan hayatta, takva olgonda kalab atan. Takva olgandı kala ota. Takva degende düşündürüp berip koyguna çe. Alladine yunfiquna fis sarra ve darra. Birinci infak da aytti berdi. Akırkı nan. Bir ele nanım var. Jarimin, amataka gelin. Jarimin ulan ne? Mına uşunu infak da koyat. Bardı bölüştürüp jeyli. Bardı bölüşüp jeyli barız. Açka kalsak barız açka kalaylı. Tok bolsak barız tok bolaylı. Mana İslam'ın divizi. Bugün şu var mı? Kayakta var bula. Bugün zekatı vermeye giriyoruz. Üşürdü vermeye giriyoruz. Sadaka tiyakta tursun. Sadaka, hadiye, hiba. Al bölük nerseyle tuğandı. Allah Ta'ala uşuğa çakır odatına gel. Saran bol bağla, bölüşüp cegile, bölüşüp giyile, bölüşkülü, bölüşkülü. Allah'ın yolunda olsun, Allah'ın yolunda olsun. Ortan orta ıntımak gelet.
Кем эгерде биздеги байлар Бишкек шаарынын байлары саптаса, кембагалдар бар жакшы көрүп калмак да. Ал турган эле кеп. Туугандарыңыз барго, туугандарыңыз кембагал. Акча бериңизби? Сиз жакшы көрөбү, жакшы көрбөйбү? Турган эле көп. Ал инсан Абдул Ихсан. Инсан барго Абдул Ихсан жакшылыктын кулу деп коёт. Жакшылыктын кулу деп коёт. Аллах субханаху ва тааля мынакей туугандар, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам өзүндө жогун берет эле. Бирөө сурап келип калды, я Расулуллах мага мындай, менде жок, аке карыз кал, бери беретин. Пайгамбарыбыз жок деп айткан эмес экен эч. Эртен болбоду дегенде мисалы эртен жосо дегенде мындай жок деп өмүрүндө айткан эмес экен. Өмүрүндө айткан сахабаларды ушундай тарбия кылды, сахабаларды ушундай тарбия кылды. وَيُؤْسِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصًا Allah ayat düşürdü sahabalar туралы. Ой, ой, өздөр ачка болуп башкалардын курсагын тойгозотот, мыналарды кара деди. Өзү курсагы ток болуп башкалардын курсагын тойгозот деген жок. Өзү ачка болуп башкалардын курсагын тойгозот дейт. Сахабалар иманды ушундай үйрөндү. Пайгамбардан ушундай таалим алды, Аллага баш ийгенди ушундай үйрөндү. Түндөсү дагы, күндүзү дагы ушундай баш ийгенди үйрөнүштү. Анын берекесинен курсак ачка болуп башкаларды жедиргенде рахаттана баштады. Бизге окшоп курсак ток болуп башкаларды дагы алып рахаттанбайт. Бизде азыр ошондой го. Имансыз жашагандай башкаларды тартып алып туруп, башкалардыкын тартып алып рахаттанат да. Имансыз жашоо. Иманды жашоо башкалардын курсагын тойгозуп рахаттанат. Биз азыр бирөөнүкүн жеп рахаттанганды үйрөндүк. Бирок башка бирөөгө жедирип рахаттанганды үйрөнүшүбүз керек экен. Бирөө конокко чакырса, бирөө достукка чакырса, башка бирөөнүкүн жеп рахаттанабыз да. Беш бармак укмуш болду. Сахабалар бирөөгө жедирип рахаттанганды үйрөнүштү. Азрат Айша разияллаху анха энебиз орозо эле. Орозо тутуп 80,000 монета. Бир отурганда бардыгын инфак кылып азыркындай Алланын жолуна саптап жанында кызматчысы да бар эле. Бардыгын бери берди. Өзүн орозосу эсинен чыгып калыптыр. Өзүн алып калыптыр да. Анан кийин ба кызматчы айтат, "Эй, Озашканга бир нерсе барбы?" Ал айтат, "Айшене, сиз бардыгын берип койдуңуз, өзүн алып калбадыңыз, эми каяктан нерсе бар?" "Эчтерге жок" деди. Өзүнүкүн унутуп калыптыр. Өзүнүн кажетин унутуп калгандар. Аллан жолунда такваалыкка ушунчалык Allah'ın soğuğu göz aldığında görünüp durgan, düşünce sarttayı verip, takvalı var. Demek Allah subhanehu ve teala ne de vatat? Açılsın jutkandar. Bu bardığı nafsika çakpaydı. Men tavayın, sana sarttayın. Niçin ösü beledi nafs? Tünde men kıynalayın. Kıyınçılıktan barı men götüreyin. Vagon men jüreyin. Sağartan geçke men tigeyin. Tonu budardoyda men oturayın. Ananı şıkan jönde ben beri öreyin. Nafs айтат да, эмне болуп калгансың сен? Барым эмне кичине бир нерсе деп. Нафска каршы. Ачууну жуткан нафска каршы. Адамдарды кечирген нафска каршы. Кечирип дагы тамак бер деп атат, кой деп нафска каршы. Мынакей туган. Адамды өзү дозокко алып бара турган нафс. Алла Таала сыноо үчүн жаратты, буну да туура түшүнүшүбүз керек. Сыноо үчүн жаратты буну. Инна нафса ла аммаратун бису Куранда Алла Таала айтып койду. Нафс только буйру жалган арам күнөөгө гана буйрук берет силерде. Бунун иши ушул. Бирок эгерде мындай имандын сөзүн угуп турсак, имандын сөзүн сүйлөп турсак, имандын сөзүн таркатып турсак, анда эмне болот? Нафсул лавама ла уксиму би йаумин кыяма. Allah subhanahu wa ta'ala kıyamet gününe ant içip nefsil lavvamağa ant içildi. Nefsil lavvama degen cimeligen nefs degen. Al kişi terbiye alangandan kiyin sarandı kılıp koydu. Bekir sarandı. Ertege sözsüz ben buğa sarıptayın deydi. Hazır men sarandı kılıp koydu. Bağımlatka turu uktap kaldım. Turu aldı, iyiledi de. Ne üçün men uktap kaldım deyip ki. Birini aldap koydu. Kınalıp ketti. Tanga tışaktı uktan anca. Ne üçün men bunu aldadım. Ertege var geçirim sıradı. Бирөөнү ушактап койду.
Эмне үчүн мен буну ушактадым? Бирөөгө жана жаап койду. Эмне үчүн мен жана жаптым деп өзүн-өзүн жемелеген, барып кечирим сураган, бирөөнүн акысын берген, Алланын укугу бенденин укугу боюнча мына ушун өзүн-өзүн жемелеген, бул нафсул лавама деп коёт. Бул уже тарбиялана баштады деген сөз. Нафсын тарбиялана баштады. Үчүнчүсү нафсул мутмаинна деп коёт. Аллаху акбар, бул пайгамбарлардын жана аулияи салихин сахабалардын нафслары. Алардын нафсы түркө жакшылыкка гана буйруп алган да. Жакшылыкка гана буйруп алган. Валлах юхиббул мухсинин, Алла Таала ихсан кылуучуларды жакшы көрөт. Сифатул ихсан деп коёт тургандар. Ихсан деген маани, ихсан деген маани ибадатта бөлөк, мамиледе бөлөк. Эки эки бөлөк айтылды. Ибадатта Алланы көрүп тургандай ибадат кылуу ушуну ихсан деп коёт. Мамиледе өзүңүзгө жакшылык каалаганды башкага жакшылык каалаганыңыз ушуну ихсан деп коёт. Жабраил периште келди пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын алдына. Келип туруп тизесине тизе тийгизип отуруп пайгамбарыбыздан сахабалар менен отурат эле. Сахабалар айтат: "Шундай бир киши келип калды, узактан келди" десек, эч бир сапардын кыйналганы, чаңдаганы билинбейт, кийими деле кире эмес. Жакындан келди дейл десек, бирөөбүз дагы тааныбайбыз дейт. Чөтө бу таң калыштуу адам келди дейт. Жабраил периште адамдын келбетинде келди. Кадам кире эле биз адамбыз, ушундай эле. Периштелерде Алла Таала ушундай сыйфат берген. Бир акыйкаттан башка акыйкатка өтө турган сыйфат берген. Ошон үчүн Жабраил периште инсандын атак өзүнүн негизги Жабраил периште ал канаттуу. Канат жокко туруп, ал канаттуу. Бир рыбаятта 100, бир рыбаятта 600 канаты бар дейт. Эки канатын ачса, чыгыштан батышка чейин бардыгын жабат дейт. Бирок адамдын келбетинде келип атат. Хазрат Умар разияллаху айтат: "Чөтө башкача бул киши бул. Бирок тапкан жок да, билген жок да. Жабраил экенин билген жок да." Ушуга ушуну айтты. Отурабыз сахабалар, баары бири-бирин таанып да Мадинада. Мына дейди, жакындан келди дей турган болсок, биз бири-бирибизди таанышыбыз керек эле, буну тааныбайбыз. Узактан келди дей турган болсок, узактан келген киши кичине бир кыйналып, жүдөп, ап-апакай кийим кийип келген. Аппак, чачы капкара. Таптаза. Пайгамбарыбызга келди, тизеге тизе тийгизип отурду. Чөк түшүп отургандай, ат-тахияттай. Эки колун тизесинин үстүнө койду, өзүнүн тизеси үстүнө койду. Анан сурады: "Я Мухаммад, ахбирни анил иман." Имандан кабар берчи, иман деген эмне деди? Пайгамбарыбыз айтты: "Ан тумина биллах." Аллага иман келтирүүң, периштелерге иман келтирүүң, асмандан түшкөн китептерге иман келтирүүң, пайгамбарларга иман келтирүүң, тагдырга иман келтирүүң, жакшылыгы жамандыгы, кыямат күнгө иман келтирүүң деди. Жабраил периште угуп туруп, "Чын айтасың" деп койду. Сахабалар дагы таң калды. Сурайт дагы, анан туура айтасың деп койду, бул эмне деген деди. Мисалы сурагандан кийин, хоп, акадеш керек деп же, туурабы? Мен билбейт элем, көрсө ушу экен депчи. А бул эмне деп атат? Туура айтасың деп койду карачы. Булар шектин үстүнө шекке ойлонуп калды, бул эмне деген бул? Экинчи суроону берди: "Я Мухаммад, ахбирни анил ислам." Исламдан кабар бериңчи деди. Ислам деген эмне деди? Пайгамбарыбыз айтты: "Ан ташхада." Күбөлүк берүү. Алла илаха иллалла. Алладан башка сыйынууга ылайыктуу зат жок деп жана Мухаммад анын элчиси деп күбөлүк берүү. Намазды окуу, орозону тутуу, зекет берүү, ажылык кылуу деп буну айтты да. Дагы айтып койду, туура айтасың деп койду. Үчүнчү суроосу ихсан болчу. Иман, ислам, ихсан. Ахбирни анил ихсан. Ихсандан кабар берчи деди. Сахабалар отурат, баарды угуп турушат. Пайгамбарыбыз айтты: "Анта абудаллах кааннака тара, фа иллам такун тараху фа иннаху ярак." Сен Алланы ушундай ибадат кыл, Аллага көрүп тургандай ибадат кыл. Алланы көрө албайсың, бирок көрүп тургандай ибадат кылуң. Эгерде мындай кыла албасаң, болбоду дегенде Алла мени көрүп турат деген ушул сезим менен ибадат кыл деди мына. Ибадат кайсы? Демек намазды биз Алланы көрүп тургандай ибадат кыла турган болсок, бул ихсан экен. Орозону Алла Тааланы көрүп тургандай деп тута турган болсок, бул ихсан экен. Куранды Алла Таала көрүп тургандай, угуп атат дегендей окусак, бул ихсан экен.
Duanı Allah görüp durgandayı deyip dua kıla durgan bolsak bu ihsan eken. Zikirde biz Allah görüp durgandayı, bol bolsun Allah meni görüp durat degende zikir kılsak bu ihsan eken. Orozo, zeket, acılık, kanday gana ibadat bol bolsun. Allah Ta'ala görüp durgandayı deyip ibadat kılı, uşunun atı ihsan. Bu ibadatta. Bu ibadatta. Maminede olsa ihsan deyip, al siz özünüzge jakşı görgön derseni, аялыңызга да ошону жакшы көрүңүз. Өзүңүзгө жакшы көргөн нерсени ата-энеңизге жакшы көрүңүз. Өзүңүзгө жакшы көргөн нерсени бала-чакаңызга жакшы көрүңүз. Өзүңүзгө жакшы көргөн нерсени кошуна-колоңго, бардык адамдарга ошону жакшы көрүңүз. Өзүңүзгө жаман көргөн нерсени аларга да ыра көрбөңүз. Ушунун аты ихсан. Алла айтат: "Ахсин кама ахсаналлаху илейк". Алла Таала айтат: "Ахсин Kama ahsanallahu ileyk. Allah sana kanday jakşılık kıldı, ihsan kıldı. Sen de adamlara şunda ihsan jakşılık kılıp koydu. Allah Ta'ala sana ihsan, sana kança jakşılık kıldı. Sen de adamlara ihsan kılıp koydu. Dünyada bul yaşamda unutmağın. La tansa minad dünya nasibak. Dünyadaki nasip ülüşünde unutmağın ava. Birok dünya arkulu ahiretinde kurgun. Dünya arkulu ahiretinde kurgun deyin. Şu dünyada yaşayız, ahireti özde kurağız. Dünyada yaşayız, ahireti özde kurağız. Biz her bir yüz musafırız. Ulamalar aytkan, her bir insan ahiretke musafır degen. Her bir insan ahiretke musafır. Moskva'a getirdi, al Moskva'a musafır. Umra'a getirdi, acılığa. Makka'a, Medina'a, alga musafır. Biri Almata'a getirdi, biri Oşko, alganı sapar odadı. Başka şaka getirdi, odadı. Bu çındığı hakikat barız ahiretke musafırız. Gün sayın ahiretke saparta tutavız. Saat sayın ahiretke saparta tutavız. Yaşoğuz kıskarı vatat, kıskarı vatat, azayı vatat, azayı vatat, göğü yotkan yeri yok. Ömürüz kıskarı vatat. Ahiretke jakında vatavız. Ahiretke jakında vatavız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan da, konu siler deyit, ey, konu. Min abna ila ahira, ahirettin balları olgula, dünyanın balları olgula. Antkeni dünya burulup getip aratat, ahiret cüz dönüp gelip aratat. Bugün amal var, esep çok, erteye kıyamat günü esep var, amal çok degende. Bugün amal kılsak bolo degen tuğan, buruk esevi çok oken, kança soğup berilet, ce kança güne cazılat. Bugün anın amal, esevi çok tuğan. Bugün tolika amaldın uçuru, amaldın gana uaktısı. Ertege ölgönden keyin tiki dünyaga barganda al jakta esep kitep gana amal bolboyt. Al jerge bar dua kılıp namaz oku degen bolboyt tugan. A yerde başka ibadatты кыла албайбыз. Amal кыла албайбыз. Мынакы. Alhamdulillah дейли Peygamber Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti болгонуңузга. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetini Allah maktap. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas ta'muruna bil ma'ruf وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَتُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ Sizler en mıhtı ümmet boldunlar, en jakşı ümmet boldunlar. Allah mahtı atat Kur'an-ı Kerim'de. Emnege? Göp jaşaganın ardın sebebinen, şıraylı ekenin erdin sebebinen, bay ekenin erdin sebebinen. Emnen erdin sebebinen? Küştüsün örgü. Je baysın örgü. Sizlerden güçlüler ötkön, sizlerden baylar ötkön, sizlerden sulular ötkön, sizlerden göp jaşagandar ötkön. Beri 300 yıl, 500 yıl, 1000 yıl jaşagandar ötkön. Peygamber arz etti, ben ümmetimden ömür 60 ve 70'nin ortasında deyim. 60 ve 70'nin ortasında deyim. Ne yüzden maktab atat Allah Ta'ala? Bardık ümmetten, Adam Aleyhisselam'dan tartıp, Muhammed Aleyhisselam kaçan kança peygamber gelse, oşulardın bardığın ümmetinden biz jakşıdık maktab atat. Hayra ümmetin deyim. Kuntum hayra ümmetin. Sahabalarla teyşeli emes bu. Sahabalarla teyşeli olganda, Umar Raziyallahu'na aytat, anda Allah Ta'ala mütmek. Antum hayra ummat deyip aytmak deyip. Kuntum deyip aytatav, barınar. Kıyamat günge çeyin barınar. Ne iş kılasınar? Ta'muruna bil ma'ruf. Ma'rufka çakırasınar deyip. Ma'ruf degen ne? Allah, Allah'ın elçisi jakşı görgen derse. Bu ma'ruf bolottu oğandar. Sizler jakşılığa çakırasınar. Allah razı olgan amalga çakırasınar. Allah kalagan amalga çakırasınar. Allah buyurgan amalga çakırasınar. Peygamber Muhammed Aleyhisselam görsötkön jaşoogo çakırasınar. Sizler oşoğa çakırasınlar, Peygamberin sünnetine çakırasınlar, Peygamberin yoluna çakırasınlar. Vatan haun anil munkar. Munkar degen ne? Allah razı emes.
Allah narazı болгон, Пайгамбар Мухаммад алейхиссалам narazı болгон амалдан тыясыңар. Әвирсиздиктен, уятсыздыктан, ширктен, текеберликтен, көрө албастыктан, чакымчылыктан, бөлүм жарылуудан, каплеттен, бекапардан бардык арам нерселерден токтотосуңар. Арам нерселерден силер тыясыңар. Аллах Алланын элчиси эмнеден narazı болсо, оштон токтотосуңар. Ва туъминуна биллах, иман келтиресиңер деп. Аллах субханаху ва тааля бул үмметтин бу дүйнөгө келген, энесинин карынынан чыккан максатын айтып коюп атат туугандар. Ошон үчүн бул сахабалар ушунун себебинен радиллаху анху ва раду ан Алланын ыраазычылыгына жетишти булар. Алланын ыраазычылыгына жетишти. Сахабалардын ар түрлүлөрү бар. Аз жашаганы дагы бар, көп жашаганы дагы бар, балалуу болгону дагы бар, балалуу болбогону дагы бар. Көзү көрбөгөнү дагы бар, көзү көргөнү дагы бар, арасында ажырашканы дагы бар. Макулбу? Сахабалардын арасында байы дагы бар, кембагалы дагы бар, карысы дагы бар, жашы дагы бар. Бары бактылуу болдуго. Соодагери дагы бар, бактылуу болдуго. Арасында кулдары бар эле, бактылуу болдуго бардыгы. Бардыгы бактылуу болдуго. Бардыгы бактылуу болду. Демек, урматтуу жамаат, биз Аллах Субханаху ва Таалага көп-көп бир дуа кылайлы, я Аллах. Ушу акыйкатты мага түшүндүргүн. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам бизге ибадатта эле имам эмес. Дааватта дагы имам, адеп ахлакта дагы имам, мамиледе дагы имам. Бизге Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам намазда эле үлгү эмес, 24 саат жашоодо үлгү. Түндөсү дагы, күндүзү дагы, үй бүлөлүк мамиледе дагы, Алла менен болгон мамиледе дагы, үммөт менен болгон мамиледе дагы, кыйынчылыкта дагы, курсанчылыкта дагы Пайгамбарыбыз үлгү. Пайгамбарыбыз курсанчылыкта кандай болот эле? Ошонун аркасынан эрчейли. Кыйынчылыкта кандай болот эле? Ошонун аркасынан эрчейли. Эмне үчүн айтып атабыз туугандар? Бүгүн биз эң биринчи бизден жакшылык үй бүлө бала чакабызга болсун. Үй бүлө бала чакабызга болсун туган. Кичине алардын айткан сөздөрүнө сабыр кылып коюш керек. Хазрат Умар разияллаху анху сабыр кылган. Хазрат Умар разияллаху анху ким деген сахаба? Аялы о кишиге деле кыйкырган. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга чыгканда сөздөр болгон. Алла тааланын тарабынан эскертүүлөр келген. Куран-ы Каримде бардыгы. Бирок ошон үчүн пайгамбарыбыз айтты: "Истаусу бин нисаи хайра". Силер менен осуят алгыла. Менен осуят алгыла, аялдарга жакшылык кылабыз деген осуятты кабыл алгыла, эй ди. Булар аялдар Адам Хава энебиз Адам алейхиссаламдын сол ири кабыргасынан жаралган. Ири кабырга. Түздөйүн десең сындырып аласың деди. Кыйшыктык бар, ошо кыйшыктык менен сабыр кылып жаша. Деп кээ бир аламдар айтса, кээ бир аламдар айтат, ай, ири кабырганын мааниси кыйшыктыкта эле эмес, иманды сактоодо дейт. Сол жакта жүрөк каякта? Оң жакта жүрөк, сол жакта. Сол жакта. Ири кабырга ошо жүрөктү. Жүрөктү ушу кармап турган, карап турган, сактап турган кабырга дейт. Демек аял киши эркектин иманын сактаганга себеп деген сөз мына. Ошон үчүн иншалла бүгүнкү күндө үй бүлөлүк зор сом карап туруп, буну кетире турган жол туган үйдөгү караңгылыкты, үйдөгү динсиздикти, үйдөгү жылаңаштыкты, имансыздыкты жок кыла турган жол үйдүн таалими. Биз үйдө бала чакабыз отургузуп да кичине даават берейли. Үйдө кичине алхамдулилла чогуу чай ичип азмаз таалим өткөрөйлү. Китептерден азмаз окуп берейли, чогуу азмаз үйдө зикирлерди, дуаларды, курандарды үйдө кылайлы. Үйгө убакыт бөлөйлү. Кудай кааласа ушул аркылуу аларга сабырдуулук келет, аларга каниет келет, аларга шүгүр келет, аларга ушундай сыпаттар келет. Анан кудай кааласа үйүбүз бекем болсо, кошуна колоң деле, эл деле ошого жараша бекем болот.